Мисал үчүн балдарыбызды кургозор жок. Мындай эле айтайын. Мисал үчүн садикке барган бала менен биздин балдардын айырмасы мындай эле билинип калат. Анан мен сестрабыз жетише албай атат, бечара улам алыскы жолдон келет. Мына окшогон мисал үчүн мындай кыздар, келиндер иштейт, ушуларды бир ишке алып соңойтуп койсо ишке алат эле. Акыркы 2001 жылы мына ошо элдин жардамы менен ылдый жакта бир фабыз бар эле, ошол сатылып кеткендин себебинен ушул жерге эки комнат кылып элдин жардамы менен ачканбыз ушул фабты. Биздин медсестрабыздын баягы жолуна сал алыстык кылып атат. Бир гана медсестра гана жетишпесе, калган баардык нерсеге биз аракет кылып атабыз. Бирок эски гана инструменттер менен гана иштеп атабыз да. Бизге азырынча эч жардам жок. Мына эшиктин астында светтер жок. Мындай көмүр коеюлу десек, мындай билеген челегибизди койгонго деле жерибиз жок да. Шартыбыз өтө эле начар. Ичи өтө эле кичине, эки эле комнат. Ошонун ичин чоңойтуп, эч болсо үч комнат кылып берсе дагы бизге жардам болмок. Ооба, бизде азыр мисалы үчүн убагы келип атат. Температурасы чыгып неме болгондорго биз бир гана парастомол гана колдонобуз да. Парастомол, анан кийин убактылуу гана түшүрө тургандарды эле беребиз. Одон башка бизде эч жардам жок. Азыр айлыгы 7000-8000 гана алат медсестрабыз, а өзүмдүкү 3000 берет. Мен ушу кароолчулукту деле аткарамын, санитаркалыкты деле аткарам, качагерликти деле аткарам. Бизде ушу баардык нерсени бириктирип бир эле неме берип атат ушу. Бизге негизи десак курулуш керек. Мана деди, ана деди, ушу канча жылдан бери айтылат, жок ал нерсе. Анан эми мисалы үчүн эми бизге десак курулуп берсе жакшы болот эле. Анан биз мисалы үчүн бир күн ооруйт экенсиң, бир күн башка болот экенсиң, скорый помощь керек. Мисалы үчүн мына фабка дагы бир скорый помощь керек негизги алганда. Анан эми первый помощка жүгүрөсүң, жүгүрүп дөңгө чыгасың, связь жок. Анан ондо эми тургуча баягы антен чыккыча карап турабыз. Кече мисалы үчүн мен эле айтайын, мен кызым толготуп калды, жүгүрдүм түнкү саат 2:00 жүгүрүп жүрүп кошунанын машинасы менен анан алып бардым. Ошондойлордо мисалы үчүн первый помощка скорый болсо жакшы эле. Ошол офистин баягы Билайн компаниясынын директоруна кирип алып, ал биз Бишкекке жөнөтөбүз, анан жоо келет деди. Ошол бойдон келген жок да. Мына же 12 болсом 6 жыл өтүп кетти. Жана эми андай Россияда өлкөлөрүбүз бар экен. Анча мынча эми смс келип калат, уже мындай бийигирээк жерге чыгып алып анан сүйлөшөбүз. Анан атамдарды, апамдарды сурайт экен, аларды алып чыгайын десең, алар эми аксакал нерселер чыга албайт мындай бийиктерге. Ошо бизге главный ушул связь коюп берсе жакшы болот эле.